Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 7 август 2024-жыл, туугандар. Биз Ош облусуна караштуу Өзгөн районунун Жыланды айылындабыз. Жыланды айылынын так ортосунда, центрге келгенде, мына ушул Алмаз магазин, жакшы билесиздер. Алмаз магазиндин бет маңдайында ФАП дагы бар. Мына ушул ФАП менен бул жака карап, ылдыйга карап бир 300 метр жүрөсүздөр. Сол жака бир аз кайрылганда эле 24 сотук жер участкасы чыгып атат, туугандар. Видеону агына чейин биз менен чогулуп туруңуздар. Жыландын так ортосунан, центрден чыгып аткан участка боюнча маалымат беребиз. Ар бир көрүп жаткан өзгөндүктөр, Жыланды айыл өкмөтүнө караган баардык бир туугандар ушул видеону дагы группаларга бөлүшүп койсоңуздар болот, туугандар. Биз жерине барып дагы көрсөтөлү. Мына ушул жол менен ылдыйга карап барабыз, анан жеринен көрсөткөнгө аракет кылайлы. Жанагы ФАПтын артыңкы көчөсү менен бери жака карай 300 метр жүрүп келгениңиздерде, мына ушул жерде Эсеналиев Аттокур биринчи көчөсүнө киресиздер. Бул жака карап түз эле кирип келгенде, мына ушул көчө менен конечкага жеткенде, бет маңдайында жер участка сатууга чыгып атат, туугандар. Бул жерде жалпы аянты 24 сотук болгон жер тилкеси чыгып атат. Кызыл китеп, документтери баардыгы жайында экен, документ боюнча маселе жок, алган адамга сразу өткөрүп беребиз дейт. Көрүңүздөр, мына ушул жерге келгенде эле жолдун мына конечка тарабында, мына ушул сарайдын арт тарабынан башталат экен. Арт тарабынан башталып, бул жак сетка, бул жака карап кетет экен. Мына ортолукта дагы негизи мындайынан жол чыккан экен. Бул жагы ошол жерге чейин такалат. Негизинен 24 сотук, ушул кызыл китебинде, документинде 24 сотук экен. Границасын көрүп атасыздар. Мына жерге барып, бул жагы мына ушундай дарак өскөн тарап менен граница болуп кетет экен, туугандар. Жалпы аянтын айттык, 24 сотук, туугандар. Азыркы учурда чектер 6 сотуктан болуп берилип атат. Эгер бөлүп келгенде дагы, бул жерде төрт чек бар экен, туугандар. Андан кийин Жыланды айыл өкмөтүндө дагы жакшы билесиздер, бул центр жакта чектер дагы жакшы эле пулга сатылып атат дейт. Центрде жакын, бир 300 метр центрге. Жанагы центрди көрсөттүк алда, центрге бир 300 метр жакын, жакшы жерден мына ушундай чоң участкасы чыгып атат, туугандар. Сарайга, үйгө, негизинен эле баардык тарабына өтө сонун, жакшы жерде жайгашкан экен, туугандар. Таза суусу келген. Анан кийин мына ушул бака теректердин астынан дагы арыктагы суу дагы бар экен, жолдун боюнан, арыктын. Анан бака теректер дагы ушул жерге карайт экен. Мына жогору жагында негизи канал бар экен, ушул каналдан арыкка мындайынан суу келет дейт, туугандар. Суу бар экен, кран суу дагы, таза суу дагы келген, баардыгы келген, жакшы жерден чыгып атат, туугандар. Экен, аласыздар, сарай, үй салып, сонун кылып жашасаңыздар дагы болот, туугандар. Бул жердин баасы, туугандар, 24 сотукка 3 миллион, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт. Ушундай чоң, жакшы жерден участка издеп жүргөндөргө ушул видеону дагы бөлүшүп койсоңуздар болот. Каналга катталып, колдоо иретинде ушул видеого бирден лайктан басып коюңуздар. Бүгүн биз Жыланды айыл өкмөтүндө сатылуучу мына ушул участка боюнча көрсөтүп, маалымат бергенге аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарийге калтырыңыздар. Каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.